Ынтымак радиосун угуп аткан учуруңуз. Бүгүн бизде романтика ааламында Сайрыгүл Жолборсованын калемине таандык ыр саптар окулат. Андыктан биз менен бир болуңуз. Мен сагындым жаздын жашыл көктөмүн, жамгыр да жаап, нөшөр болуп төккөнүн. Байкабапмын, баа бербепмин неге мен ошол мезгил эбак эле өткөнүн. Мен сагындым желүүн шамал сокконун, ошол күндүн элестерин жоктодум. Таң каламын, таамай так айта албайм, түштөрүмө кирген гана окшоймун. Мен сагындым жалбырактын түшкөнүн, кусалыкты көөдөнүмө жүктөдүм. Ошентсе да бул жашоого ошол күздү нече ирет күткөнмүн. Мен сагындым жылуу желдин өпкөнүн, тооборунда айгүл гүл өскөнүн. Жазымышка айласыздан баш ийем, карасаңчы, тагдырлардын өктөмүн.